Машалла, туугандар, бүгүн Өзгөн районунда, Кызыл Тоо айылындабыз. Кызыл Тоодо жаныбар, мына ушул ат сатууга коюлуп атат, туугандар. Мына ушул ат боюнча бир катар маалымат беребиз. Видеонун аягына чейин чогуу болуп, назар салып, ар бир көрүп жаткан агалар, бир туугандар, кол иретинде бирден лайктан басып туруңуздар. Буюрса, мына ушундай учкаяк жеңил ат сатууга чыгып атат. Катар ээсинен маалымат алабыз. Ар бир көрүп жаткан агалар, бир туугандар, кол иретинде бирден лайктан басып туруңуздар. Ээсинен бир катар маалыматын алалы. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ака, бул ат боюнча маалымат берели. Аттын жашы канча болду? Аттын маалыматын берсек, жашы жазга 3 асый, азыр 2 асый. Жазга 3 асы, азыр 2 асы. Машалла, мына породачы, ака? Порода ушу күлүк кеме, мына Бишкектен келген өзү калта тайында. Калта тайында Бишкектен келген. Ооба, ошондон бери өзү бул абам атынын баласы, эме аты да. Баласы Москвага кетип, карай албай атыптыр атты. Өтө баягындай резвый да. Резвый. Күлүктөн. Машалла, мына. Каны бар да, күлүктүн канычы. Күлүктүн каны бар. Ооба. Машалла. Бою канча чыгат, ака? Бою 1,60тын үстү. 1,60тын үстү чыгат. Машалла. 1,60 да. 1,60 дейт. Жооп беребиз. 1,60ка өлчөп алат дейт, жооп беребиз дейт. Субагай узун экен, мойну башы узун жаныбар. Машалла дейли. Ошо карай албай атам дегенден абам баласы чалып, атты чыгарыпсың го өткөндө бир ат, ошо болсо чыгарып сатып бербейсиңби дейт. Үйдө карай албай атыптыр эч кимчи. Өзү нарак беракка деле улакка чыккан эмес, улак деле чаба албайт эле. Атка кичине кызыгат да. Негизи улакка чаба элек дейт, анан атка баягындай деле кордукту көрө элек бечарачы. Эзилди элек, а? Ооба, эзилген ат эмес. Өзү деле улакка барса бирөөгө бербейт. Мага бербейт да. Тарбиясы кандай, ака? Тарбиясы зор. Полный үйрөндүбү? Бар жогу жакшы. Мындай бурумдарын көрсөтүп коеюнчу эки жака. Мына, машалла. Жаныбарды көрүп атасыздар. Машалла дейли. Жаныбар эми улакка негизи жакшы ат, эми 2-3 жылдан кийин келем дейт, эми ага чейин үйдө тура бербесин деп атат да. Мына. Чаткаяктары кеңири. Чатаягы кеңири алып калса дейт жаныбарды. Өзү дагы көрөсүздөр жаныбардычы. Машалла. Ошо ылдыйга өтүп туруп, жогоруга бир узатынчы, ака. Күлүктүн көрөлү жаныбарды. Машалла. Жаныбарды караңыздар. Ошо калта тайында Бишкектен алган муну. Жакшы эле пулга алган калта тайында делечи. Калта тайында жакшы пулга келген дейт. Ошол жактан бир кое берип коесуң эми анан. Машалла. Hak. Жаныбарды көрүңүздөр мына. Күлү канында бар дейт. Машалла. Баштары мыкты. Өзүн алып жүрүшү. Эми өзүңүздөр дагы көрөсүздөр. Hak. Жеңил журкайт экен жаныбар өзү. Качканда дагы жакшы болот да, жеңил журкагандарчы эми. Жаныбарды көрүп, өзүңүздөр дагы баа бересиздер, туугандар. Кызыл Тоого келип көрүп. Мына жердин таги тоңголок болуп атат да, баягындай болуп. Жердин карнасы десеңиз. Ооба, атпа илешпейт ачыгы чын. Өтө аягы күлүк. Аягы күлүк. Машалла мына. Эми ошо дыйканчылык экен, абасын баласы экен эле, өзү Россияга кетип, сатып бериң деп эме болгон экен, акам бүгүн чыгарып атат эфиргечи. Жаныбарды көрөсүздөр. Ака, бул жаныбардын баасын канча коебуз? Ушу эл талаша турган кылып коем. 260. 260 миң. Ооба. Кам болот. Ками сүйлөшүү жолдор болот эми. Негизи жакшы ат өзүчү. Өзүбүздүн кыргыз жылкыдан эмес, каны бар да эми баары бир. Каны бар дейт эми негизи мындай. Анан жаныбарды буну алып ошо 5-5ке эми чапса болот. Эми 2 асы болду. Өзү улакка деле көп чабылган эмес. Эзилди экен да жаныбар. Ооба. Эми өзүңүздөр дагы көрөсүздөр. 5-5ке үйрөтүп алса дагы болот дейт. Бою ушу 1,60ка өлчөп алат дейт. Жаныбардын сыны мына ушундай. Жакшы, соодаңыз берсин. Каналга катталып, лайктан басып коюңуздар, туугандар. Бүгүн мына ушул Кызыл Тоодо мына ушул жаныбар боюнча көрсөтүп маалымат берген аракет кылдык. Сунуш пикирлер болсо комментарийге калтырыңыздар. Каналга мына бир олугу алса ушинтип. Болуга берет да, мындай жөн спокойно бастырсам, жакшы эле басыктары делечи. Жакшы, соодаңыз берсин, көрүңүздөр, туугандар.